Балыкчы шаарында жол жээгине токтотулган оор жүк ташуучу унаалар шаар тургундары үчүн чоң ыңгайсыздык жаратып келет. Айрыкча бир багыттуу көчөлөрдө мындай унаалар жолдорду тарытып, айдоочулар үчүн кооптуу абал түзүлүүдө. Мындан тышкары оор унаалардын тротуарларды жана жол четтерин бузуп жатканы да белгиленип, узак мөөнөттүү инфратүзүм көйгөйлөрүн жаратып жатканы да кошумчаланды. Мындай токтотконго болбойт. Бул деген биринчиден помеху создает, аварийную ситуацию. Бул өзүнүн гаражы болуш керек, өзүнүн стосу болуш керек, өзүнүн немеси болуш керек. Өздөрү ушу автобазалардын немелери караш керек, өздөрү үчүн каша кыла берген мына башаламан болуп келатканда биз деле каалаган жерибизде токтото берсек анда туура эмес болуп калат го деп ойлойм. Бири-бирибизди кыжалат кылбай жүрсөк жакшы да. Ал эми оор жүк ташуучу унаа ээлери мындай кадамдарга аргасыз барып жатканын белгилешет. Алардын айтымында атайын унаа токтотуучу жайлардын кызмат акысы кымбат болгондуктан өзгөчө жумушсуз мезгилде кошумча чыгым тартуу алар үчүн кыйынчылык жаратууда. Арга жок коюп атабыз да, эмне кылабыз? Көмүр жок, жумуш жок азыр. Станцияга койгонго возможность жок. Күнүнө 50 сомдон 100 сомдон каяктан табам мен, жумуш жок болсо. Турса тура берет, ана актан көйүп берет. Биз жолдун четине коюп койдук, эмне пайда? Турат да машина. Ал эчкимге тийишкен жок. Бул маселе шаардагы жол кыймылынын коопсуздугуна түздөн-түз таасирин тийгизип, тургундардын нааразычылыгын жаратууда. Шаардыктар бул көйгөйдү тиешелүү мамлекеттик органдар ыкчам карап чыгып, тийиштүү чараларды көрүп берүү маселеси менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө кайрылышууда. Чындыгында бул азыр көптөгөн микрорайондордо жана бир тараптуу жол жүрүүлөрдө бул чоң унаалар тозуп, кээ бир учурда мисалы авариялык бир ситуацияны түзгөнгө бир шарт түзүп берип атат да. Биз шаардык кеңештин депутаты катары биз тиешелүү мэриянын органдарына өзүбүздүн сунушубузду айтып, талаптарыбызды да коюп атабыз. Бул биз чоң жүк ташуучу унааларга атайлап ыңгайлаштырып, шаар четине муниципалдык бир автобазаларды ачып, ошолор атайлап токтоочу жайларды ачып, эки жактын тең бир ыңгайлуу бир шарттарына карап, ушул маселени чечүүнүн жолдорун издешибиз керек. Бул боюнча бүгүн биз мэрдин ордун басарына дагы сунушубузду айттык. Ал тарап бизге мындай жооп берди: буюрса могу келерки 2026-жылга чейин ушул маселелерди карап чечип аткандыгын бизге айтып кетишти да. Анан буюрса бул жак чоң жүк ташуучу унаалар үчүн маселе чечилип, жанагыл парковкалар чечиле турган болсо, бул муниципалдык болот да. Бул жакка деген бир атайлап эки жактын тең шарттарын эске алуу менен бир туура бир консенсуска келип, шаар тургундары үчүн бир коопсуз жана бир жакшы бир шарт түзөбүз деген ойдобуз.